29-октябрдан бери баштап окуп атышат. Ушул жердин тургундары, ушул биздин отдел занятости учетто турган безработныйлар. Ушул менен бүгүнкү күндө заказ алып кетсе болот да. Жана спецодеждаларды тиккенде болот, болбой десечи, жана жуткан төшөк эмелерди шейшеп деп тиксе болот. Легпром айтып атат, Россияга канча товар чыгарууга мүмкүнчүлүк бар деп, заказ көп дейт. Бирок дейт, ал жаңы цех болгондуктан, аны пока кичине тажрыйба алдырып, аларга навыка берип туруп, анан кийин дейт, ошол заказдар менен иштейбиз. Кудай буюрса, заказды, башканы биз камсыз кылганга убада беребиз сиздерге. Мына өзүбүздүн ССУлар да айтып атат, башка дагы ушу бюджеттик мекемелердин мүмкүн болушунча сиздерге мындай заказ алып берип, жумуш менен камсыз кылып, анан негизгиси айлык төлөгөндөй болушубуз керек да. Жакшы идеяны берип, бизге жакшы нерсени алып келип берип атасыздар. Ушу ишибиз дагы ушундан токтобойт деп мен ойлойм. Муну толук кандуу иштейбиз. Сиздерден агарып көгөрүп дегендей, балдарыңыздарды багып, балдарыңыздарга үй саласыздар деген үмүтүбүз, жетишибиз бар. Жакшы окуп, жакшы үйрөнүп, ийгилик, балдарыңыздарга ден соолук.